Assalamu alaikum. Арбаңыздар, урматтуу Facebook колдонуучулар. Мен азыр Facebook'tan Тажикстандын тышкы иштер министри Садык Имоминин маалымат жыйынын толугу менен көрүп чыктым. Ал жерде Кыргызстанга, кыргыз жарандарына, ошондой эле кыргыз бийлигине бир топ сындарды айтты, бир топ айыптоолорду койду. Анын ичинде өзлөрү кандай жоготууларга учураганын да баса белгилеп кетти. Азыр мен бул жерде түз эфирге эмне үчүн чыккым келип жатат? Себеби ошол Тажикстандын тышкы иштер министри Садык Имоми расмий түрдө кыргыз бийлигин агрессор катары сындап, биздин өлкөнү дүйнөгө жаман көргөзүп жатат деген маалыматтарды так даана билдирип өттү. Мен азыр ошол тышкы иштер министри айткан айыптоолорду бир сыйра жазып алдым. Ошолорду окуп берип, анан аны бир аз талкуулап, ошол айтылган айыптоолорго биздин бийлик расмий түрдө жооп берип, реакция билдириши керек деген ойдо түз эфирге чыгып атам. Биринчиден, Тажикстандын тышкы иштер министри Садык Имоминин биринчи айткан сөзү бул кыргыз журналисттери биздин аймакта жада калса дүйнөлүк айдыңда дагы аябай ыкчам, аябай оперативдүү, аябай креативдүү иштеди. Биз Тажикстан болсо согушка ушундай кызычууларга аралашып, маалыматты тарата албай артта калып кеттик. Биз маалыматтык согушта утулдук деп баса белгилеп айтып өттү. Андан кийин кыргыз бийлиги бизге келип атат, Тажикстанга карата агрессивдүү риторикаларды колдонду дейт. Мындай маалыматтык кампания акыркы жылдары Кыргызстандын жетекчилери тарабынан активдүү жүргүзүлүп келе жатат. Бул акыркы 2-3 жыл мурун келген бийликтин маалыматтык саясаты, атайын белгилеген, атайын ушул ишке ашырган программасы деп айтып өттү. Алар мындай маалыматтык кампанияны ошол бийликке келгенден бери токтоткон жок. Тилекке каршы биз окуялар, согуш менен улатып, маалыматтык саясатты көзөмөлдөй албай калдык деген билдирүүсүн айтып өттү. Ошондой эле Садык Имоми агрессор өлкө болсо алгач куралдуу бир чыр чыгарып, аны маалымат каражаттары аркылуу коштоп кетип баратат. Бардык кадамдары алдын ала пландаштырылган деген дагы жүйөлөрүн келтирип өттү. Кыргыз эли менен биз кылымдар бою бирге жашап келатабыз, кошуна калыппыз дейт. Бирок бизде душман образында өз өлкөсүндө, каны менен катар дүйнөдө ошондой чагылдырып, тажиктерди дүйнөгө душман катары көрсөтүп, ошондой образ чагылдырып атат деген дагы сындарын айтты. Мындай аракеттерге барбашыбыз керек дейт, бирок биздин оппоненттер тилекке каршы ушундай кадамдарды жасап атат деп дагы айтып өттү. Андан кийин Бишкек жана Кыргызстандын башка облустарында тажик улутундагы жарандарды Кыргызстандын күч органдары издеп таап, аларды мыйзамсыз кыйноого алып, уруп, сабап, белгисиз жактарга уурдап кетип атат деген дагы сындарды айтып өттү. Өз кошунасына кыргыз бийлиги мына ушундай душмандын образын түзүп жатат деген дагы пикирлерин билдирди. Андан кийин маалыматты бир тараптуу таратып жаткан кыргыз бийлиги, биз кыргыз бийлигине биз кандай каршы турушубуз керек деген өзүнө суроо коюп, биз тышкы иштер министрлиги дейт, сиздерди социалдык тармактардын баарын, Telegram, Instagram, Facebook жана башка социалдык тармактарды активдүү колдонууга чакырабыз, муну сунуштайбыз. Ошондой эле биздин берген расмий маалыматтарды ыкчам түрдө кеңирээк аудиторияга жеткирүүңүздөрдү суранабыз деп ошол жерде отурган журналисттерден суранып өттү. Андан кийин бул жана куралдуу кагылышуулар боюнча Кыргызстандын бийлиги 5 пилотниктерди, ракеталарды колдонду.
үйлөрдү талкалады, медициналык жайларды талкалады, ошондой эле мечиттерге атака жасады. Муну менен катар эң аябай бизге сокку урулганы бул маалыматтык информациялык атака болду деп белгиледи. Кыргыз бийлигинин бул аракетин биз гуманитардык жана укуктук жактан дагы эң чоң мыйзам бузуу деп эсептейбиз деп баса белгилеп өттү. Ошондой эле ушул акыркы 4 күндүн ичинде Тажикстандын 41 жараны каза болгондугун, анын бул сандар дагы деле өсүүсү мүмкүн экендигин белгиледи. Мунун баарын бүгүнкү ушул ызы-чуунун баары бул Кыргыз бийлигинде жаралган хаостан улам болуп жатат деп сөзүн белгиледи. Негизи агрессивдүү патриоттуулук чоң тырмакча ичинде риториканы колдонуп, азыркы бийлик ошол чек ара маселеси, ошондой эле кичине бир ызы-чуу чыгарып коюп, биз мына мекенчилбиз, биз мына Кыргызстанга күйгөн жетекчилербиз, биз мына Кыргызстан үчүн жаралган башчыларбыз деген образды жараткысы келип атат деп азыркы биздин бийлик башында отурган президентибизге, ошондой эле ошол жооптуу өкмөт өкүлдөрүнө ушундай сындарында айтып өттү. Эми бул жерде мен өзүм пикиримди кайта турган болсом, туура тажик бийлиги маалыматтык согушта канчалык Кыргызстандын атын жаманатты кылып көрсөткөнгө аракет кылган менен, алардын ичинде Тажикстандын өзүндө маалыматтык жаатта иштеген салмактуу кадрлар, журналисттер, ошондой эле патриоттуу адамдардын жоктугу, анын баарын тажик бийлиги бир колго алып, жанагындай бууп, кислородун бууп, бир сөз эркиндиги, эркин коомду бууп койгондугу бул жерде ушундай кырдаалдарга өзлөрүнө зыян болду. Бизде эч качан биздин азыр бийлик башында тургандар журналисттерди атайын үгүттөп, атайын ушундай жазгыла деген маанайда эч кандай аракеттер болгон жок. Муну баарыңыздар билесиздер. Бул жерде кыргыз коомунун эркин коом, эркин журналистика, жарандык коомдун күчтүүлүгү ушундай учурларда бизге, Кыргыз элине, Кыргызстанга, ошондой эле биздин бийлик башындагыларга да аябай чоң жардам тийди. Бул нерсени биздин учурда өлкө башчылары аябай жакшы сезиши керек, билиши керек. Сөз эркиндигин эч кандай муунтпашы керек. Анткени активдүү коом гана өз өлкөсүн көнүктүрүп, өз өлкөсүн коргоого жардам берет. Мына азыр бизде сөз эркиндиги бар экен. Ушундай кырдаалдарда өлкөнү коргоого келгенде кыргыз тилинде, орус тилинде, түрк тилинде, англис тилинде, кытай тилинде, корей тилинде бүт дүйнөгө өзүбүздүн үнүбүздү угуздук. Тажикстандын, тажик бийлигинин агрессиялык аракеттерин биз дүйнөгө жеткире алдык, коомчулукка жеткире алдык. Алардын чыныгы жүзү кандай экендигин биз Кыргызстандын эркин коому дүйнөлүк коомчулукка чыгара алдык. Бул биздин жеңишибиз болуш керек. Бийлик башында тургандарга ар кандай сындар, ар кандай сөздөр айтылганы менен, бул айтылган сөздүн албетте пайдасы бар. Эч кандай муну чектегенге же болбосо бул нерсени жанагы туура эмес деп эсептегенге мүмкүн эмес. Тескерисинче биз ошол кыргыз эркин коомун, эркин пикирлеген, эркин ой жүгүткөн адамдарды качан өстүргөнүбүздө гана, адамдык потенциалыбызды качан жогорулатканыбызда гана биздин мамлекеттин келечеги болот, биздин мамлекеттин эртеңки күндө дүйнөлүк коомчулукта орду бийик болот. Бул нерсени биз жакшы сезишибиз керек. Мына азыр Тажикстандын тышкы иштер министри Садык Имоминин айткандарын карай турган болсоң, бул жерде Кыргызстандагылар дейт, социалдык тармактарды, Facebook, Instagram, ошол интернет айдын аябай активдүү колдонду дейт. Муну
бийлик пландап жасады дейт. Алардын өздөрү айткан планды бул жерде бизге сунуштап атат. Баарыңар көрүп турасыңар, бизде эч ким пландаган жок. Ар ким көз алдынча телефонун кармап алып, мына мага ошол эле чыгып, өз пикирин билдирип, мекенин коргоп, ушундай жарандык позициясы менен чыгып атат. Бул албетте биздин жеңиш, бул биздин потенциал. Бул нерсени эч качан жоготпошубуз керек. Анан дагы бир сураныч, анан сунушум ошол бүгүнкү күндө Тажикстан талкалап салган Баткендин жерлерине журналисттердин бүт баарын чогултуп, ал жерде керек болсо башка медианын өкүлдөрү, башка өлкөлөрдүн англис тилинде эркин чагылдырган дүйнөлүк прессаларды чакырып, ошол жерди аябай көрсөтүшүбүз керек, алып барыш керек. Мунун үчүн эч канча деле каражат деле кетпейт. Бир эле Ала Тоо 24 же болбосо жанагы мамлекетке караштуу телеканалдар эмес, өзүнчө жеке иштеп жаткан прессаларды дагы алып барып, ал жердеги талкаланган жерлерди, үйлөрдү, социалдык объектилерди, ал жакта жашаган Кыргызстандын жарандарынын бүгүнкү абалы тууралуу биз кененирээк маалымат беришибиз керек, чыгарышыбыз керек. Ошончо медиа штаб түзүп туруп, аны англис тилине, башка тилдерге которуп чайылтышыбыз керек. Бул нерседен Тажикстан аксап жатат. Муну албетте өздөрү да мойнуна алышты. Биз бул жерде биздин өкмөткө, биздин президентке, биздин мамлекеттик башкаруучуларга биз ошол колубузда бар мүмкүнчүлүгүбүздү, өзүбүздүн потенциалыбызды колдонуп жардам берели. Дүйнөлүк коомчулукка ачык чыгып активдүү бололу. Мен ошол журналист катары суранам, тез арада ошол азыр Тажикстан тышкы иштер министринин айткан сөзүнө караганда, булар маалыматтык согушту мындан ары күчөтөт. Биз аларга туруш берип, жеңип, алар деп оозун ачканча биз болгон окуянын баарын дүйнөлүк коомчулукка жеткирип турушубуз керек. Ушундай активдүүлүгүбүздөн тайбайлы, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, азыр Баткен эли, жалпысынан кыргызстандыктар ушул жүрөгүбүз ооруп, кабыргабыз кайышып турат. Баралы Баткенге. Өкмөт мүмкүнчүлүк түзүп берсе, өкмөттүн пресс борбору менен баралы. Эгер өзүбүз кандайдыр бир чөнтөгүбүзгө кичине каражат тапсак, өзүбүз баралы. Жарандык демилгени колго алып, ушундай жакшы нерсени баштадык, жакшы үлгү көрсөтүп атабыз, жакшы жыйынтык көрсөтүп атабыз, ошону кайра уланталы деген тилектемин. Ушундай сунуштарым дагы бар. Анан биздин бийликтегилерге айтарым, мен жогоруда айтып өтүп кеткен фактылар боюнча, жана биринчиси Бишкекте, Ошто жана башка Кыргызстандын башка райондорунда тажиктерди кармап алып, сабап, уруп, сабап, анан башка жактарга уурдап кетип атат деген жала жаап атат. Андан тышкары агрессивдүү аракеттерди өздөрү баштап, журналисттерди жалдап иштетип атат деген экинчи жала. Үчүнчү жала болсо, ошол жанагы беспилотниктерди колдонду, биздин жаш бөбөктөрүбүздү аткылады деген жалаларын айтып өттү. Ошого так, даана жоопту тезирээк берип коюусун суранам. Чоң рахмат. Мен ушун менен эфиримди жыйынтыктайын. Сиздерге да ачык рахмат. Ошол эфирди бөлүштүрүп, ошонча ушул кырдаалда мекенге колдон келишинче жардамыбызды бергенге аракет кылалы. Саламатта туруңуздар.